Allah'ın meriminin, keçiriminin kapır il gana ümitin üzöt degen. Allah'ın meriminin ümitsiz yaşoo bul küfürlüktün sıfatı. Kapırlıktın belgisi. Allah'ın meriminin ümitsiz bolup kalı. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, kimde kim günösüne keçirim sırağan bolsa, anın hiç kanday günösü jok adam siyaktı bolup kalat deydi. Күнөөгө адам баласы тоба кылган учурда ушунчалык Аллах Таала тобасыны кабыл кылат. Ошол жерди, ошол дене мүчөлөрүн, ошол убакыттын бардыгын унуттуруп салат экен да. Кыяматта бир дагы күбө калбай калат. Ушул адам күнөө кылды дегенге. Өткөндө бирөө айтат, мен дейт, бир адамдын мурдагы кылган жамандыктарын көрсө бардыгын унутуп коюптурмун, ал жакшы адамга айлангандан бери дейт да. Тоба кылгандан бери мурдагы кылган мамилесин эстетсе, мен эч эстей албай койдум дейт да. Ана ошондо ушу хадис эске келди да. Аллах Таала унуттуруп коёт да. Жада калса адамдардын да зейни жакшы болуп калат экен ал туурасында эгерде тоба кылган болсочу. Мурда бардыгын мисалы кидат этип жүргөн, алдап жүргөн, ардеке кылып зыян жеткирип жүргөн, бирок тоба кылган болсо кайра эле адамдар жакшы көрүп калат экен да. Унуттуруп коёт экен тоба кылгандан кийин иншааллах. Куранда Аллах Таала айтат, өзүнүн чечими. Ва хуваллази якбалу таубата ан ибадихи. Аллах ушундай зат өзүнүн пенделеринин тобасын кабыл кылат. Бул аят, бул Куран чечим, Алланын мамилеси пендеси менен болгон. Тобаны сөзсүз кабыл кылат. Жүрөктөн толук ошо ишеним болуш керек да. Күнөө кылгандан кийин өкүнүп алып, күнөөдөн алыстагы күнөө менен улантып, Алланын жакшы кыла турган иштеринен алыстап жүрө бербеш керек да. Балким дароо ушул аят болгон ишеним пайда кылыш керек. Аллах сөзсүз тобаны кабыл кылат деп. Дароо ошо замат тоба кылгандын аракетин кылыш керек.